Salamastarbı, hurmatlı telegörüçüler, hurmatlı ilim ışkıbozları. Buna bugün biz özümüzdün ilim jana turmuş teleberüzdün dağı bir materyallarını sizler menen tanıştırgan turabız. Men hazır Kırgızstan'a belgülü okumuşların arasında oşol Kırgızstan'da özünün saltı bar, ordu bar, İlim İzildöv İnstitutunda turabız. Al İlim İzildöv İnstitutu Kırgız Respublikası'nın mal çarba jana jayit İlim İzildöv İnstitutu dep atalat. Anın içinen negizinen ошол jayit sektörü, jayit bölümü boyunca sözler bolmokçu. Menin janımda Kırgızstan'a belgülü okumuştuklardan biri Uluttuk İlimdir Akademiyası'nın korrespondent müşesi, profesör, Kırgız Uluttuk Агрардык университетинин ректору Нургазиев Рысбек Зарылдыкович мырза турат. Рахмат келгениңиздерге. Экинчи жагымда ушул мен жогоруда айткан институттун директору, башчысы, айыл чарба илимдеринин доктору профессор Турдубаев Талайбек Жээнбекович. Мен өзгөчө сыймыктануу менен сиздерди дагы бир инсан менен тааныштыргым келет, себеби бул киши ушу айыл чарба илимдеринин доктору, профессор. Мурунку айыл чарба министри Кыдырмаев, Адашбек Кыдырмаевич агайыбыз турат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, илим жана турмуш телеберүүбүздүн негизги философиясын мына билип эле калдыңыздар. Биз илим менен турмуш кандай айкалышып атат, илимдин кандай таасири болуп жатат. Мынакей бүгүн конкреттүү түрдө ушу жайыт маселеси, жалпы эле айыл чарба маселеси, анын ичинде мал чарба маселеси, вот ошондой чоң-чоң мамлекетибиздин экономикасына түздөн-түз таасирин берген маселелер жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Сөзүбүз ушундай бир баягындай сиздер үчүн кызыктуу жана пайдалуу болсун үчүн ушул биз турган институттун лабораторияларын көрүп, алар менен таанышып, андан кийин ар бир окумуштун жасап аткан иштери менен сиздерге маалымат бермекчибиз. Институт өзү бир топ жылдардан бери жасап аткан жетишкен көп жылдык өсүмдүктөрдүн ошо сортторун көрүп турабыз. Ушул эле жерден баштасак, себеби биздин телегөрүүчүлөргө бул абдан маанилүү. Мынакей жаз келе жатат, малга тоют кандай болуш керек, анын баардыгын ушу илимий жактан көтөрүп көрсөтүп башкарган сиздерсиздер да. Анда сөз сизде агай. Кыргызстанда талаачылыкта өстүрүлө турган тоют өсүмдүктөрүн көрүп турабыз. Бул өсүмдүк көп жылдык өсүмдүктөрдүн сорттору ушу биздин институттун окумуштуулары аркылуу иштелип чыгып өндүрүшкө берилген. Мына эң биринчи турган эмебиз бул кара беденин манас деген сорту. Мына ооба, бул сорттун айырмасы үрөндү өтө көп берет да, 4-5 центнерге чейин гектарынан үрөн берет. Ошондой эле тоют дагы 150 центнерге чейин кургак тоют алууга болот. 3-4 жолу чаап алууга жетишет да. Андан кийин болсо таргыл деген өсүмдүк бул. Көп жылдык чөп өзү. Бул дагы ошо талаачылыкта кеңири пайдаланат. Бул өсүмдүктөрдү биз беде менен аралаштырып сепкенде түшүмү 25-30 процентке чейин жогору болот. Тиги беденин өзүн сепкенге караганда. Андан кийин болсо эспарцет. Бул эспарцет өсүмдүгү биздин институттун окумуштуусу Бараканов Борис Чинусович деген окумуштуубуз аркылуу иштелип чыккан. Бул өтө түшүмдүү келет. Мурунку токмок сортуна караганда жергиликтүү. Бул өсүмдүктүн сорт түшүмү 2 эсеге чейин көп. Же болбосо бою 1,5 метрге чейин жетет да. Эми бул эспарцет кайда пайдаланат? Негизинен бийик тоолуу өрөөндөрдө. Мына Нарын облусунда, Ысык Көл облусунун тоолуу жерлеринде, Таласта ошондой эле Алай, мына ушул бийик тоолуу жерлерде абдан жакшы түшүм берет. Андан кийинки сорт кызылот деп коет кыргызча. Кызылот дагы ошол кылканды данды тоют өсүмдүгүнө кирет. Бул дагы ушу мына беде эспарцет аркылуу аралаштырып сепсе абдан түшүмдүү келет. Ошон үчүн булар өндүрүштө кеңири пайдаланып жүрөт.
Dağılay bu karaveden sortu, bul dağı abdan tüşümdüğü gület, belek degen sortu. 250 centnerge çayın kurgak çöp bergenge jetişe alat. 4 yolu genen çabalığı olat. Buna oşonduktan bular hazır ayıl çarbasında köp jerde paydalanıp atat da öndürüşke kirgizilgen. Dikan çarbalar menen baylanışıp, alarga sunuşlardı berip. Bulardın agrotehnikasın, oşondoyla ürönün, oşo dikançılık çarbalarda gengiri tarap